Кемин районунда алгач ирет өтүп аткан окшойт, айыл өкмөттөр. Ооба, айыл өкмөттөр быйыл ошо Кемин районунда алгачкы ирет өтүп атат. Бизде 4 айыл өкмөт бар. Мурун эми айыл өкмөт 11 айыл өкмөт болчубуз. Азыр эми 4 айыл өкмөт. Ошон үчүн бүгүн мына Алмалы айылында Аски ата ат майданында ушундай айыл өкмөттөр аралык биринчилик өтүп атат. Кудай буйрса бүгүн бир айыл өкмөттү тандап алабыз жеңүүчүнү. Анан облустук деңгээлде Чүй областына ошол бир айыл өкмөттү алып барабыз Кемин району атынан. Жакшы экен. Анан ипподромуңуздар баягы аябай сонун жерде жайгашыптыр. Тайгазандар дагы заманбап жумшак резинка менен экен. Качан коюлду эле булар? 2022 жылы ушул Алмалы айылдын кулуну Эркин Исеналиев агабыз ушул жерде өзүнүн атасы Аски атанын жаркын элесине арнап турнир өткөргөн. Ошол турнирде биринчи жолу Кемин районунда ушундай стандартка ылайык тайгазан коюп берген. Андан кийинки жылы мына ушул трибунаны дагы атайын коюп берди. Бизде эми Кемин районунда эң эле ушундай стандартка ылайык тайгазаныбыз, анан трибунабыз. Ушул ат майданыбыз Аски ата ат майданы Алмалы айылында. Жакшы, Кудай буйрса мына ушундай оюндар өтүп атат. Анан баягы өзүңүз федерацияда иштейсиз, анан оюн болбогон учурда алып баруучулук кызматта экенсиз, башка жактарда? Ооба, биз эми ошо Көк бөрү федерациясында өзү негизи 21-жылда иштеп жүрдүк. Андан кийин азыр официалдуу түрдө уже Көк бөрү федерациясында өзүм секундант, комментатордун жардамчысы болуп эмгектенем. Ал эми Кудай буйрса мына жаңы жетекчи да шайлап алдык. Буга чейин мына Мекен Салиевич иштеп келген. Анан эми азыр жаңы жетекчи Жеңиш Тургунбековичти шайладык. Анын ичине биз Кемин району ынтымакка келели деп 4 жардамчы шайладык. Жана ошондой эле мен ошо башкы катчы болуп дайындалдым. Ошол колдомуттан алып жетекчибизди эме кылалы дедим. Ошол баарыбыз эми ийгиликтүү бирдикте, ынтымакта ушундай оюндарды өткөрүп атайын бир айыл өкмөтүбүздү ушу жеңүүчү кылып бүгүн табабыз. Ошол сизге дагы терең ыраазычылык, ишиңизге ийгилик. Атайын ушундай Көк бөрү деп жүрөсүз. Ошол эң башкысы. Алып баруучу, алып кетүүчү сиз, Кудай буйрса мен анан эми негизи ар бир адам эмгегин баалап коюш керек. Мен сизди канча жылдан бери тааныйм? Чынын айтсам 2016-жылдан бери тааныйм. Ошол ишиңизде ийгилик болсун, албан ийгиликтерди каалайм. Анча-мынча мырзалар кылбаган иштерди кылып атасыз. Ошол ишиңизге ийгилик. Алга Кыргызстан, алга Кыргызымдын Көк бөрүсү. Рахмат.